Ассалаумағалейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле базар жоқ каналы. Бүгін мен Бишкек шаарынын батыш тарабы, Москва району, Вин совхоз айылында турам. Ушул жерден азыр сиздерге бир сатылуучу үй көргөзмөкчүмүн. Мен турган жер айылдын центри экен. Мынакей бул жакта магазиндер, бул тарапта деле магазиндер бар. Сиздер бул Советский көчөсү, азыр мен турган жер. Бул көчө менен түз барсаңыздар, Александровка бара аласыздар. Өйдө чыгып кетсеңиздер, Асылбаш айылына барат экенсиздер тугандар. Бул көчө Советский көчөсү. Биздин сатылуучу ушул көчө менен дагы бир аз Айсулуу магазин жанынан бир аз бир 20 метр өйдөгө чыкканда оң тарап кеткен Фрунзе көчөсү бар. Ошол көчө менен батышты карай дагы 100 метр басканда жайгашкан. Анан Сокулуктун центрине бул жерден жарым саат сайын маршруткалар барат экен. Андан башка деле по пути анан таксисттер деле бар экен. Биз такси менен келдик, 25 сомдон ар бир адам башына. Турган жеринди жакшылап карап алыңыздар, аренда алганга. Бул жакта Кенч магазини, бул жакта Айсулуу магазини. Бир аз ылдыйракта бир футбольный поле да бар экен. Остановкадан 50 метрдей тоо тарапка карай басып, Фрунзе көчөсүнө жетип келип калдым тугандар. Ушул Фрунзе көчөсү менен батышты карай 100 метрдей басып барсаңыздар, сол тарапта сатылуучу үй жайгашкан. Азыр сиздерге көчө тарабын көргөзбөймүн, бир аз себептер бар болчу. Үйесине звонок кылып, эгер көчө тарабыңдын сүрөтүн жөнөтсөңүздөр жөнөтүп коёлот. Ал жерде проблема деле жок, бир аз себептер бар болчу. Кошуна тарапта бир эме болуп атыр. Куран окутатыштыр, ушундай иштер болуп атыр. Ошого байланыштуу көргөзө алган жок. Анан айылда бул жерде поле иштетүүчүлөр болсо, поледе иштетсеңиз болот. Полелер көп тугандар. Бишкек шаарына чейинки аралык 20 километр көргөздү Яндекс карта. Накей тугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул мына сатылуучу үйдүн короосунун көрүнүшү алды тарабында мондай стяжка болгон. 4 машина, 3 машина баткадай көрүнөт. Үй жөнүндө айтсак, узун туурасы 8ге 11 экен. Бышпаган кирпич менен бүтүрүлгөн тугандар. Анан мына бул короосунун көрүнүшү. Бул жакта баня, мал сарай, Сенебал, жаз учурунда мал камоочу мал сарай. Бул жакта навес, түндө погреб бар экен. Анан мектеп көрүнүп турат. Мектепке короосунан эле өтүп кетет экен. Мектеп жаныбызда, жакын жерде. Жерин аянты 22 соток. Документтер боюнча баары бар. Анан бул жерде мечит, садик баары бар экен тугандар. Суу көрүп турасыздар, бул жакта чыгып турат. Суу, свет да бар тугандар. Азыр биринчи жолу сиздерге азыркы учурда үй ээси жашаган бул үйдүн ички тараптарын көргөзөйүн. Анан бул жака деле жаңы үйгө монтип жерди даярдап койгон экен үй ээси. Кийин кааласаңыздар сиздер деле улантырсаңыздар болот үй салып. Азыр биринчи бул үйдүн ички тараптарын бир сиздерге көргөзөйүн. Бул кирүүчү негизги эшиги. Киргенде прихожка. Мына ушундай көрүнүштө тугандар. Анан ушул эле прихожкадан түз өтсөк кухня жайгашкан. Потолок пластик экен. Бул жерде кухня мебелдер бар. Моун баары калат тугандар. Эч нерсени алып кетпейм деп айтты үй ээси. Моун баары калат экен. Анан кухнянын ички тарабынан суу чыгарылып, раковина орнотулган. Мындай фильтр да орнотулуп тур тугандар. Чыгыш тараптан чыгаштан болгон терезе орнотулган. Анан ушул эле кухнянан оң тарапка карап кайрылсак, холл жайгашкан. Узун туурасы 4x4, потолок фанера. Чыгыш тараптан терезе орнотулган. Мондай мебелдин баары калат экен. Анан ушул эле бөлмөдөн оң тарапка кирсек дагы бир бөлмө, түз өтсөк дагы бир бөлмө жайгашкан. Сиздерге биринчи эле болуп оң тараптагы бөлмөнү көргөзөйүн. Мынакей бул спальня бөлмө экен. Узун туурасы бул жерде эле 4x4 полу жыгачтан болгон пол. Потолок фанера жана батыш тараптан 2 терезе орнотулган. Бул диван, анан бул шкаф баары калат экен. Анан ары кайра эле холлго чыгып, түз өтсөк, бул жакта зал жайгашкан. Узун туурасы 7ге 4 тугандар. Потолок пластика, дуалдар шпаклевка. Тоо тараптан, түштүк тараптан 2 чоң терезе орнотулган. Мына ушундай көрүнүштө. Теги мебелдердин баары калат тугандар. Эми кайра короосуна чыгып, Сенебал, мал сарай жерлерди көргөзөйүн тугандар. Кайра эле мен үйдүн короосундамын тугандар. Бул жакты бир чекенен түшүндүрүп кетейин. Бул жакта баня. Андан кийин бул жакта мал сарайына ичин бир чекенен көргөзөйүн. Бул жакта Сенебалга 600дөн ашуун пресс болгон чөп батат экен. Бул жакта майда малдарды
камоочу мал сарай, мынакей азыркы учурда койлор турат. Бул жакта чоң малдарга окшойт менин оюмча. Кыскасы мына көрүп өзүңүздөр балап кете бериңиздер. Андан ары. Бул жакта дагы ондай жер бар экен, склад сыяктуу. Так. Андан кийин дагы түзөтсөк, бул жакта тооккана, алма бактары. Тур. Ит анан. Бул үйдөн тышкарганда туалетта бар экен туугандар. Анан дагы кете берели бир жекенен. Бул жакта навес. Аны көргөзбөп турмун, навес. Астыранда тапчандын ылдый тарабында погреб, подвал деле бар экен. Туугандар эмнеге жай сүйлөп атасың десеңиздер, бул кошунада похорон болуп атыптыр. Ошого бир аз катуу сүйлөгөнгө болбой калды, көчө тарапта ошого байланыштуу көргөзө алгам жок сиздерге. Анан жердин аянты 22 сотук деп айткан мен, мынакей туугандар. Жердин аянты 22 сотук. Үйдүн бул тоо тараптан көрүнүшү, түштүк тараптан. Кошуна менен болгон арт тарабында границада 2 метрдей жер бар туугандар. Мынакей. Ал жака деле отун жана башка бочкаларды коюп коюптур ийеси. Так. Эми бул жагы бош жерлерине көргөзө кетейин. Бул жерде азыр беде бар экен. Бул жакта жүзүм бактары, кошуналар менен болгон граница зымторлор менен тосулган. Анан жана видеонун башында айткандай эле мектепке бул жерден эле ашып өтүп кетип кала беришет экен балдары үйесинин. Окей. Үйүнүн жерин аянты чоң туугандар. Эми баасын айтайын, көп күттүрбөй. Баасыны $20,000 деп атышат туугандар. Сүйлөшүүлөр болот. Ээсинин номерин мен бул жерге калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүүлөр болот. Наличный акчасы болсо жакшы эле сүйлөшөбүз деп айтты ээси. Анан жок, бир аз бөлүп калам, андай мындай болуп калат дегендер деле кайрыла бериңиздер. Алар менен деле сүйлөшө алабыз деди. Ага бирок көп арзандатуу болбойт эгер бөлүп биразын кийин берем дегендер менен көп арзандатуу болбойт. Эгер наличный акчаңыз болсо жакшы эле арзандатуу болот экен. Негизги маалыматтарды дагы бир жолу кайталай кетейин. Жердин аянты 22 сотук, документтер боюнча баары бар. Мектеп жаныңыздарда, садик, мечиттер бар. Айыл Москва районуна караштуу Сокулукка жакын эле жерде экен. Сокулукка түзмө-түз жарым саат сайын маршруткалар барат. Так. Бишкекке деле маршрутка менен барсаңыздар болот. Александровкага түз барсаңыздар. Баасын $22,000 деп атышат, сүйлөшүүлөр болот. Ээсинин номерин бул жерге калтырам. Достор менен бөлүшсөңүздөр, мага үй ээсинде кимдир бир ушул сыяктуу үй издеп жүргөн болсо, ошол адамга чоң жардам берген болосуздар туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом, кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.